Автор Азат Эшимканов. Балдарыма. Балдарым, силерсиңер бар байлыгым. Ыр жазып өзүңөргө мен кайрылдым. Жашоодо кош канатым силерсиңер. Кудайдан тилеп келем амандык. Ак тилегим өзүңөргө арнайын. Ак батамды берүүдөн эч талбайын. Кайда жүрсөм кагылып караанына, агыш тартып барат мына саамал. Ак тилден ырлар жазам өзүңөргө, дайыма күлкү болсун жүзүңөрдө. Байлыгым силер гана экенсиңер, бала бакыт турбайбы түшүнгөнгө. Балдарым, силерсиңер кубанычым, каалаймын жашоо күндүн уланышын. Болгула аман эсен маңдайымда, мен кетсем менин ордум.